Hattu jiyinin katışuvçuları, bugünkü kengeşmebiz ministerler kabinetinin prezidenttin administrasiyasının jetekçiligi başta bolup жооптуу билим берүү министри жана анын орун басарларынын катышуусунда өтүп жатат. Жыйыныбыздын күн тартибине мектептердеги билим берүүнүн абалы тууралуу маселе коюлуп, балдарыбыздын жаркын келечегин камсыз кыла турган кечиктирилгис чаралар жөнүндө сөз болуп атат. Билим берүү тармагында биз дайым ар кандай реформалар тууралуу айтып келебиз. Ошентип отуруп, реформа деген сөздүн баркы дагы, мааниси дагы кетип калгандай болуп атат да. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан технологиялык революциялардын чакырыктарына тийиштүү жооп бериш үчүн жөн эле бир 2-3 жагдайды өзгөртүү менен же болбосо кандайдыр бир кооз сөздөргө толгон план программаларды реформа деп атап алып эле аларды келерки 10 жылга бекитип коюу адатка айланып калгандай да. Айрыкча мектептердеги билим берүү маселесине мындай салкын мамиле кылууга болбойт. Биз азыр мекен келечеги маанилүү улуттук маселелер дал ушул мектептерде чечилип жаткан так кез айтышыбыз керек жана даана так аңдап билишибиз абзел. Бул маселеге кайдыгерлик кылууга болбойт. Ага акыбыз да жок. 2 жыл мурун эсиңиздерде болсо керек, 2022 жылы апрелде мугалимдерибиздин айлыктарын 80%, бир канча катмардын, мисалы жаш мугалимдердин айлыктарын 3 эсеге чейин көтөргөнүбүздө мен жалпы элдин атынан мугалимдерибизге кайрылуу жасадым эле. Биздин эң негизги улуттук кыялыбыз мектеп окуучулардын келечегин жакшылап түптөп берүү, сапаттуу билим берүү менен камсыз кылуу деп айтып, балдар кыздарыбыздын алып жаткан билими эл аралык эмгек рыногунда татыктуу орун алышына өлгү болуп, өнүгүп жаткан өлкөлөр менен атаандаш алгыдай дүйнөлүк стандарттагы билим берүү менен камсыз кылып берсеңиздер деп суранган. Кымбаттуу кесиптештер, биздин эң негизги байлыгыбыз бул биздин элибиз, бул биздин адам капиталыбыз. Адам капиталына инвестиция жасасак, эртеңки күнү 10 эсе эмес, 100 эсе дивиденд алып келет. Айталык, мектеп имараттарынын курулушуна өткөн 3 жылда акча аяган жокпуз. Жалпысынан алганда 219 мектеп курулду. Дагы курулуп жатат, мындан ары дагы курабыз. Бул эми мурунку темп менен салыштырганда жок эле дегенде 3-4 эсеге көп. Бирок мектептерди куруу иштери маанилүү болгону менен андан да маанилүүсү эң негизгиси бул окутуунун программасында. Мугалим менен окутуучу да окуу китептеринде болуп жатат. Муну моюнга алышыбыз керек. Бизде окуу программалары заман талабына канчалык жооп берет? Биз акыркы маалыматтык коммуникациялык технологияларга жана жасалма интеллект революциясына кантип жооп берип атабыз деген суроо туулат. Мектеп же билим берүүдө эмне көйгөй десе эле бул айылдарга мектеп курушубуз керек, тигил жакта имарат жетишпейт же урап атат деген эле маселелер көтөрүлөт. Мазмунга маани берген киши жок болуп атат. Мазмунга. Мындан ары сиздер Билим берүү министрлиги окуу программаларына мазмунуна маани бересиздер деп ишенемин. Дикат көңүл буруңуздар ушуга. Маанисине. Эң ириде ушул маселелер өтө курч бойдон калууда. Имарат куруу жагына министрлер кабинети менен аймактык жетекчилер колго алышсын. Азыр кабыргасынан коюла турчу маселе бул биздин балдарыбыздын келечеги, мамлекетибиздин тагдыры. Мектептеги окутуулар бүгүнкү күндүн талабы эмес, эртеңки тагыраак айтканда 50-чи жылдардын талабына жооп бергендей болуш керек. Биз бүгүнкү убакытты дайыма кууп жетип турушубуз керек, артта калбашыбыз керек. Тилекке каршы азыркы абалыбыз начар. Мектептерде билим берүүнүн сапаты көңүл сыртында калып жатат да. Ошол эле китеп менен камсыз кылуу маселесине келели. Азыркы күнү 7,6 миллион даана китеп жетишпейт экен. Былтыр өз көзөмөлүмө алып атып, Учкун типографиясынан 176 миллион сомго 16 аталыштагы окуу китептерин жана 13 аталыштагы методикалык колдонмолорду 738 миң тираж менен чыгарып бергенбиз. Бирок, урматтуу кесиптештер, мындай темп менен иштесек бизге 60 жыл дагы аздык кылат. Мындай болбойт, бул маселени ыкчамдатып чечишибиз керек. Акылбек Үсөнбекович, китептерди толук чыгаруу үчүн каражат маселесин чечип бериңиздер. Жакшы сөз бар го, билим берүү системасынан акча аяган мамлекет түрмөлөрдү салат деген. Бул сөз дагы бекеринен айтылган сөз эмес. Ушуну эсибизден чыгарбашыбыз керек.
Albette bugünkü günde birden bir mesele mekteplerde sanayileştiriyor olup durat. Hazır bizdin muallimlerimiz dağı, okuçularımız dağı zamanbap teknikaya iyi oluşu gerek. Belki bir kança predmetlerden kitaplerin elektronik format kötkörüğünüz, tuğra olavu, bunu da oylanıştırıp görümüzdür. Hem sözümde kıskartayım, sözümün akırında mekteplerdeki çöntök telefonların göy göyüne toktolum gelip atat. Paydasından ziyanı köp olup çatkanı Baymavay aytıluda, jakın dilemine özümüzdür bilesler, Fransa menen Ulu Britanya'da mekteplerde okuçular çöntök telefonların kaltırsın, alarga alak suvasın degen çeçimderge gelişti. Bul göy göy bizde dağı kurç, bunu bilesler. Biz mektep okuçuların çöntök telefonun koldonusun mektepte bilim alışına, jalpı oku prosesine kanday bir ters tasirin tigizip çatkanına gönül vurup, tuğra çeçim kalılığı alışıız gerek de duramın. Atenler menen bul jagdayda tuğra düşündürüp, maselenin tuğra jagına çeçüü jolun izdegile, atenler menen süyleşkile, bul maseleni tez arada çeçişiñizder gerek. Эми мен министрликке тапшырма берүү бөлүгүн өтөйүн. Урматтуу Доктургүл Шаршеевна, урматтуу кесиптештер. Билим берүүнүн сапатын жогорулатууга, системалуу өзгөртүүлөрдү ишке ашырууга, ошондой эле билим берүү тармагында белгиленген реформаларды ишке ашырууга болгон умтулуубузга ылайык сиздердин маалыматты угуп, мен өлкө президенти катары төмөнкү кадамдарды жасоону сиздерге тапшырам. Мектепке чейинки билим берүү деңгээлинде балдарды өнүктүрүү үчүн мектепке чейинки билим берүүнүн маанилүүлүгүн жана бала бакчаларда балдарды жалпы камтууну жогорулатуу стратегиясын эске алуу менен өкмөттүк акселераторду аймактарга кеңейткиле. Мектепке чейинки билим берүүнүн жеткиликтүүлүгүн жана сапатын жакшыртууга болгон умтулуубуздун алкагында бала бакчалардын уктоо жайларын окуу жайларына оптималдаштыргыла. Административтик аймактык реформанын алкагында республиканын бир сменалуу мектептеринин жана бошогон жайлардын, ошондой эле айылдык клубтардын, китепканалардын жана ушул сыяктуу жайлардын базасында балдарды өнүктүрүүнүн кыска мөөнөттүү борборлорун түзгүлө. Мектепке чейинки билим берүү менен камтууну 40% камсыздоого жетүү үчүн кошумча 113 000 баланы бала бакчага тарткыла. Буга кошумча 2,8 миллиард сом кетет экен деп сурап атасыздар. Министрлер кабинети бул маселени булактарын издеп караштырып бериңиздер. Билим берүүнүн сапатын жакшыртуу жана толук кандуу окуу процессин камсыз кылуу окуу китептеринин сапатына жана санына түздөн-түз байланыштуу. Ушуга байланыштуу окуу китептерин даярдоо жана чыгаруу менен байланышкан маселелерди чечүүгө киришүүнү эң мыкты эл аралык окуу китептерин ыңгайланыштырууну, ошондой эле 46 STEM жана англис тили боюнча окуу китептерин жаңылоону тапшырам. Окуу китеби басма үйүн түзүү боюнча тиешелүү иштерди баштагыла. Билим берүүнүн сапатын жогорулатуу жана эл аралык рейтингтерде өлкөбүздүн позициясын жакшыртуу боюнча стратегиялык максатыбызды эске алуу менен өлкөнү PISA 2025'ке катышууга кылдат даярдагыла. Жана сиз слайдыңыздан айттыңыз, 2019 жылы экен, эң акыркы орунду алып туруп. 2006-2009 жылы. Бул өтө уят нерсе. Эң акыркы орун, эң жок дегенде бир жоон ортосунда болсок дагы жакшы болмок да. Технологиялык чөйрөдөгү тез өзгөрүүлөрдү жана билим берүү тутумун санариптик доордун талаптарына ылайыкташтыруу зарылдыгын эске алуу менен заманбап инновациялык жана санариптик билим берүү чөйрөсүн түзүүнүн үстүндө иштөө, ошону менен бирге мугалимдерди жеке ноутбуктар менен камсыздоо маселесин карагыла. Кесиптик билим берүү деңгээлинде жогорку квалификациялуу адистерди даярдоо максатында өлкөбүздүн экономикалык өнүгүүсү жана атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу үчүн кесиптик билим берүүнү андан ары өнүктүрүү бөлүгүнө ишти улантууңуз керек. Сизден кызыктар тараптар менен активдүү өз ара аракеттенип, Кыргызстандагы билим берүүнүн сапатын жогорулатууда конкреттүү натыйжаларга жана жыйынтыктарга жетишүүнү күтөмүн. Сиздин буга чейинки иштеген тажрыйбаңызды эске алып, өлкөбүздө билим берүү системасын жакшыртуу боюнча жогоруда берилген тапшырмаларды ишке ашыраларыңызга ишенип, мен министр кылгамын, тез арада ишке ашырышыңыз керек. Азыр карап отурбаш керек. 24 сааттын 20 саатын иштешиңиз керек. 4 саатын эле эс алышыңыз керек. Так, эми сиздердин суранычыңыздарга өтөлү. 5 суранычы менен кайрылдыңыз. Биринчи суранычыңыз 12 жылдык окутууга өтүү боюнча деп атасыз. Менин бир суроом бар сизге.
Бул нолевой класстан баштап анан 12 жылгабы же 12 класска чейинби же нолевойду жоюп туруп 1-чи класстан баштап 12ге чейинби? Бул жерде окуучулардын жашы өзгөрбөйт. Биз азыр нолевой класс 1-чи класс деп аталат ошондо. 1-чи класс деп. То есть азыр бизде нолевой класс анан 11ге чейин болот атпайбы? Ооба. А эгер сиз азыр 12ге киргизе турган болсоңуз, анда нолевой жоголот дагы, жоюлат дагы 1-чи класстан 12-чи. Эч айырмасы деле жок. Анда мен анда макулбуз. Кайталанмайбыз. Анда макулбуз. Эгер да анда нолевойдон баштап 12ге чейин болсо, бул жерден ата-энелер, окуучулар да өзүлөрү каршы чыкмак да, каршы чыккан. Биз ошону билебиз, ошон үчүн. Бул жерде айырма жок экен да анда. Кайталанмай болуп атат. Мына азыр сиздин саясат менен толугу менен балдарды өнүктүрүү системасы, дошкольное образование түзүлдү. Бүт өнүгүү ошо жерде кетет. Даярданатат балдар. Азыр бүт мектептерде нолевой класстар ачылган. Мамлекет каржылап атат. Анан эми ошол жана эми азыр ошону жоебуз дагы 1-чи класстан баштап эле 12-чиге чейин. 12-ни бүткөндө биз кандайдыр бир кесип ээси кылып чыгара алабыз, орто кесип. Ушу 11-чи, 12-чиде кесипке багытталат. Ошондо аттестештирилген 12-ни бүтүп атканда сертификат алып чыгат, э? Балким чаштырач болот. Балким кийим тигүүчү болот. Балким ашпозчу, балким сварщик болот. А илимге кетем дегендерге дагы тилдик, илимдик класстарды ачылат. А жакшы. Анда бул боюнча каршылык жок. Муну алып кете берсеңиздер болот. Так, экинчи сурооңуз башкарууну оптималдаштыруу дейт. Административдик аймактык реформанын алкагында аймактык билим берүү округдарын түзүү. Бул боюнча менин түшүнүгүм боюнча райондордун районону мисалы акимдер коебу же министр коебу деген маселе да турат да бул жерде. Ошол маселе дагы турат, бирок сиз көрдүңүз азыр трансформация кеткенде бүтүндөй бүт мазмундук иштер өзгөрөт да. Анан ошон үчүн бул жерде абдан туура белгиледиңиз, жергиликтүү жанагы инфраструктуралык иштердин баарын айыл өкмөт карап атат, район же бюджет бербейт, бирок толугу менен район көзөмөлүндө отурат. Айлыкты бизден алат булар. Анан оперативдүү байланыштарда биз мындай көпчүлүк учурда районолор бизден коркпойт, анткени акимден коркот. Аким кызматтан кетире алат, аким кызматтан сөгүш бере алат. Анан биздин трансформация иштерибизде сиз күчтүү болсоңуз, сизден сөзсүз коркот. Коркпой кое албайт. Эч ким коркпойм деген эч ким бир неме районо болбойт, облоно болбойт дегендей. Керек болсо акимдер да коркуш керек сиздер. Сиз министрсиз. Эгерде сизге жакпаган районо болсо, башка тармактан алып келип, өз кесибин эмес кылып, башка тармактан алып келип алып, компетентсиз бир кадрдарды коюп атса, сразу жазгыла. Мына министрлер кабинетинин төрагасы турат. Мага жазгыла прямой. Сиздин укугуңуз бар. Мына аким моул райондун акими момундай туура эмес адисти алып келип коюп алды деп. 5 мүнөттө алмаштырып беребиз. Силер сунуштагыла өзүңөр. Анткени ал районо мугалимдик кесипте болуш керек. Өмүр бою ошол системада иштеген болуш керек. Башка системадан аким алып келип кое албайт акимдер. Койсо аны биз да карап отурабыз, өзүңүз да караңыз. Сиздерге андай укук берсек анда башка министрлер да чыгат да, туурабы? Эксперимент катары билим берүү министрлигине булар методисттер, бир эле методист бир район болуп калбайт. Ошол округдун ичине 4-5 методистин даярдап 10 предмет боюнча 10 чакты кишини бул жерге борбор кылып алып, анан булар өзүлөрү аркылуу жана борбор түзүштү цифровый трансформацияны. Ошол эле менен биргеликте иштетейик деп атат. Сиздин позицияңыз колдойсуз, э? Мен колдойдум. То есть министр койсун деп. Жок, министр ошо округду түзүп алып, жана методикалык кабинеттерди түзүп берсин. Ошо методисттердин баарын даярдап берсин. Биздикилер бүт эле эски программалар менен иштегенде астага жылатпайт. 53 жана ал административдик территориянын ордуна 26 округ. Бул сиздин реформаңыз ошого эле барган атпайбы? Мурунку райондордон баштап атпайбы? Ну, мейли анда карап көрүңүздөр. Эгерде бул эффективдүү болуп кетет деп ишенсеңиздер, анда түзгүлө. Каршылык жок анда. Так, макул анда, макул. Кошумча 113 000 баланы бала бакчага тартуу боюнча 40% камсыздоого жетүү. 2,8 миллиард керек экен. Акылбек Үсөнбекович, муну карап көрүңүз. Чечип беришиңиз керек да. Так. Андан кийинки STEM жана англис тил сабактары боюнча 46 окуу китептерин жаңылоо, жаңы программа киргизүү боюнча суранып атасыңар да. Жардам берели бул боюнча. Так, мугалимдерди жеке ноутбуктар менен камсыздоо. Муну чечкенбиз да Акылбек Үсөнбекович. Алып берели деп өттүк белек, э? 70 000 70 000 ноутбук алып берели дегенбиз, э? Mm-hmm.
Bunu jardan berelim deyip çeçkenbiz bunu. Antken azır 21-nji kılım da azır kağaz menen ruçkadan geçişimiz gerek. Ewag ile geçişimiz gerek ele. Dünyada önükkön ülkelerdin bardığı mına kompüter menen işteyt. Notebook menen jüröt. Planşetler menen jüröt. Ana biz bolsoq kağaz ruçkadan kete albay atabız dağ dele. Çeştik andamın barı. Şunu meyanında jıyında ayıktayız. Başka masalalar jok bolsa işiñizderge iyilik tilerim. Salamatta bolunuzdar andan.